Эзелтеден бийик болуп тагдыры, энелерден канат жайган калкыры, аалам күчүн аяр кармап тургансыйт аял заттын бүтүндөй бир жансыры. Аял затсыз пайдубалдар түптөлбөй, өмүр өзү болмокко дейм бүт көңдөй. Кыбыр эткен миң сыйкырдуу жер шары аял заттын толгоосунан бүткөндөй. Аял асман, аял жашоо, аял зат аландыктан өтүү керек аярлап. Мээримине таш эриткен аялсыз көңүл кушу кантип кайдан жай алмак? Эне, сага кандай мактоо жарашат? Эне, сенден ким сыймыкты талашат? Эне менен теңдеше албайт эч бир жан, баардык мактоо жалгыз сага жарашат. Ардактуу энекелер, ардактуу карындаштар, эжекелер, баарыңыздардын бүгүнкү 8-март майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Баардык айтылган каалоо тилектердин баарысы сиздерге түздөн түз кабыл болсун, ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, сүйөбүз, сыйлайбыз. Майрамыңыздар менен! Толкуткан жаштыгымды тапканда ак сүйүмдү, ашыкча менден дагы апакем көп сүйүндү. Күндөрдө көп тайгылган, көп муштум жеп тагдырдан, анда да менден ашык апакем көп кайгырган. Көр турмуш мени ыйлатса, көзүмдүн жашы болуп, мен кокус ооруп калсам, менден да катуу ооруп, кек сактап ас катама көптөр уу чачаар мага, кейитсем дагы нечен кечирет апам гана. Бир жүргөн жаным менен, бир аккан каным менен, мээримиң менен апам мезгилдин каарын жеңем. Баардык аял затын, апаларды, карындаштарды, эжелердин баардыгын 8-март майрамы менен куттуктайм. Аман болуңуздар, бар болуңуздар, жаныбызда жаркырап жүрө бериңиздер. Басса турса мен ойлогон күн түнү, аяламга жарык чачкан сүйкүмү сен бар кезде мен баламын, апаке. 10 гүлүмдөн ачыла элек бир гүлү, суудай аксам, жол көрсөткөн арыгым сен деп билем бул жашоонун жарыгын. Колдон келсе, эх, алтыным апакем, берер элем өмүр жаштын баардыгын. Бала десе тоскоолдукка карабай, бир мен үчүн бүт жаныңды аябай, бул жашоодо менин тилек максатым таза иштеп, ак сүтүңдү актамай. Ар бир сөзүң кубат апоу демиме, актайм сүтүң эмгек кылып элиме. Арт жагымды карабастан кетмекмин атам экөөң мени тапкан кезине. Сиздерди бүгүнкү кирип келген 8-март майрамыңыздар менен куттуктайм. Аман эсен болуңуздар, оорубаңыздар. Ушул дүйнө өзүнө гүл чачып, жакшылыкты чачып, ыймандуулукту, аруулукту, тазалыкты чачып жүрө бериңиздер. Үй бүлөңүздөр менен аман эсен болуңуздар. Ар бир адам өз үйүнүн бактысын курууга милдеттүү дейт. Аял заты деген үй бүлөнүн очогун кармап турган сиздерсиздер. Ошон үчүн аман болуңуздар, үй бүлөңүздөр менен бактылуу болуңуздар.